Урматтуу достор, кабатырланып жазып, маалыматты аябай менден сурап, телефондон көп болуп атат. Ошого сиздерге окуянын чоо жайын айтып берип коеюн. Биз төрт бала досторубуз менен Жети Өгүзгө жана Көк Жайыкка эс алганы барганбыз. Ошол жерде жол жабык болгондугуна байланыштуу ошол жерде бир аз эс алып, тамактанып, анан балдар машинада уктап аткан. Наркы тарапта элдер чогулуп калды. Анан барып, ошол жактан эмне болгон чогулуш, эмне болуп атат десек, ошол жерде Марипов келатат деп, Мариповдун жанагындай бир шайпаналары дейбизби, шыйпаналары дейбизби, короче, ошондойлор барып, элдерди басынтып, мына суроону бересиңер, мына суроону бербейсиңер, сен сүйлөйсүң, сен сүйлөбөйсүң деп туруп, элдерди мындай бир орой тон менен мындай бир басынтып атканына күбө болдум. Ошол учурда мен айттым: эмне үчүн силер ушундай токтотсоңор болот ушул заманды, ушунан тажаган жоксуңарбы? Буга чейинки бийликтин баары ушул жолду жолдоп, ошол жол менен тагдыры эмне болду? Көзүңөрдү ачып, элдин маселесин укпайсыңарбы? Мындай элди басынтпагыла андай деп. Ошол жердеги жарандар дагы суранып калды, мындай көйгөйлөрүн айтып бизге. Анан ошол жерден ошондой басынтканына мен чыдай албадым дагы, ошондой айтсам, анан эле бир черный га окшогон айыл, мен видеолорун кийин чыгарам, черный га окшогонбу, бир мындай кебетеси бир башкача балдар келип эле, жөн эле жүрсөңчү, тынч эле кетип калсаңчы, жөн эле кетип калчы деп, канчасы келип мага ушундай сөздөрдү айтты. Бирок мен эч кандай эч ким коркута албастыгын, эч кимден коркпойм, эч кимден, биз диктовкасы эмеспиз, биз элдин үнүн угабыз, чындыкты бетиңерге айтабыз, жаман көрсөңөр да, жакшы көрсөңөр да деп, ушундай деп айттым. Анан эле милициялар бар болчу, 10-отделдин балдары бар болчу, ошол жерде формачан укук коргоо кызматкерлери бар болчу. Ошолордун жанында турган элем мен. Ошолордун жанында турганымда бир машина келди дагы, белгисиз номерде, номери жок. Анан үч бала түштү. Үч бала түшүп, сиз менен сүйлөшөлүчү деди дагы, тартып эле келип, мен машинага күч колдонуп эле, эч нерсеге жетишпей калдым, колумдан телефонду алып дагы, күч колдонуп машинага жүктөп кетишти. Анан келип, ошол машина жок жактар менен айдап, анан бычак менен, короче, мындай психологический давление кылып, коркутуп, короче, эми тынч жүрбөйт экенсиң, сен мынтип эткенсиң, анан тигинтип эткенсиң дегендей, бир топ эми жанагындай көчө сөздөрү менен сөгүнүп сагынып, ар кандай эмелерди айтып, психологический мага давление кылып, коркутуп, ушундай кылып алып келатышты. Анан Караколдун автовокзалына келгенде бирөөсү тамекиге кетти, анан бирөөсү телефон менен сүйлөшкөндө чыккан учурда мен машинаны водитель түртүп туруп, берки тарабынан эшиктен качып чыктым дагы, жардам сурадым. Таксисттер көрүп эле, таанып калып, ошол жерден мага жардам көрсөтүп, анан мен таксисттин машинасына отуруп алдым. Ошол жактан жулкулдатып, тарткылашып эме кылды. Анан элдер эмне тарткылап атасыңар деп, аларды допрос ко алып баштаганда, 102ге чалгыла деп, ошол жерден ушундай бир эмелерди көрсөттү. Сөздөрдү айтышты ушундай. Анан кийин элдер мени алып калды, куткарып калды. Анан мен таксисттин телефону менен жанагыларды тартып калдым, телефонумду алып коюшкан болчу да. Анан телефонумду алып келип берип эле, качып кетишти жанагы үч маскачан. Анан мен бул нерседен эми түз Улукбек Мариповго кайрылам: көзүңөрдү ачып иштей аткан болсоңор, элдин маселесин угуп иштегиле. Силер мени өлтүрсөңөр дагы, чындыкты өлтүрө албайсыңар, силер акыйкатты эч качан өлтүрө албайсыңар. Элдин сүрөтүңөрдү чечип, пиарды токтотуп, жөн иштегиле. Биз силердин андай коркутканыңардан, кимге саласыңар, кандай кыласыңар, коркпойбуз эч кимиңерден.